8 жыл болду иштегениме бул жерден. Бул жерде бугу мына 20 баш бар. 10 эркек, 10 ургачы. Башында чочум болуп эле күнү салбай жүрүп эле анан эле көнүп кеттик. Кадимкидей эле чөп беребиз, жем беребиз. Эспарсет чөптөрдөн алып келип беребиз ушул. Мындай неме кылып турабыз да? Аралаштырып берип турабыз да, бирөөнү чөй бербейбиз да. Буларга тоонун чөйү жагымдуу болот да, жалбырактуу чөйү. Ошон үчүн тоодон чабабыз көбүнчөсүн. Паспорттор бар атайын, метрикалар бар булардын. Кайсы жылы, канча жаштагы ошолордун ошолордон билип турасыз. Мисалы үчүн булардын аттарын эме адамдар ылайыктап эле койду. Талант деген бала койгон, бул жерде Хазинай деген бала бар. Ошол өзү кармап чоңойтканда, анан Хазинай деп ошол кызынын атын койгон. Жазгүл деген бала аны дагы ошо бизде иштеген эгер балдар эле кошкан да. Тетиги мүйүштү бугу Бек деген бугу. Эркектеринки ошо кадимкиле эркек кишинин аты коюлат, ургатыларга айыл кишинин эле кыздардын аттарын ушундай кылып коюлат. Канек карган бугу иштери бүттү. Бүттү барды. Бул канайым болсо кичинекей балдар тентекти кылып таш менен чабып жүрүп сонуп калганда гипс деп таңганда токтобойт экен. Анан медврач алып келип атайын алдырып чалганбыз. Элиза, Элиза, Элиза. Башка маралдарга караганда кишиге жакын тиги Элиза ошо. Кирип чөп салганда, жем салганда ошо жанымдан чыкпайт. Ушу келип кантип эле жыттап келет. Учурашкан сыяктуу болуп. Анан булар болсо көп антпайт. Бугулар баары эле бирдей анан характерлери бөлөктөй маралдарга караганда. Олимпиада деген мурал бар. Ал ошо көп кишини жактыра бербейт да. Тапчыбейт, кечиштебейт. Кысканат. Мисалы үчүн маралдар бизди бирдеме берет деп ээчит. Ээчигенден бугу кысканып бизди кубалайт. Ошон үчүн биз көнүп агында коркунуч ичине кирбейбиз да. Бири бирин чап жейт. Кээде мындай эс алганы келген кишилерди кубалап кетет. Ийм башты кылып чап жийип, тиштеп ийип эле ошентип өтөт. Анан ошентип постоянно жанында гидпроводник болуп жанында жүрөбүз да. Ошо курут мезгилинде биз бул коркунуч ичине кирбейбиз. Коркунуч сырты менен гана жүрөбүз да. Только гана коркуктарды талкалап кетпесин, айырып кетпесин деп күн алыс торгудурмай экөөбүздүн жумушубуз. Үйдөн чыгабыз, бирөөбүз бияк менен жөнөйбүз, бирөөбүз тияк менен жөнөйбүз. Үйдө башына чыккандан кийин бири бирибизге жолугуп алып анан ушул жерден айда түшүп келебиз, түгөлдөп турабыз. Бул орусса биз кошо бергенбиз чөйүш үстүндө. Кабагы сатылбай айыгып кетсе экен деп. Булар балдар да эле.